Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам, 12 доллар салып алдым. Эми Task деген жерге кирип, биз үчүн VIP 1 ачык, 12 долларлык тариф. Азыр бул жерди басабыз. Ошондо 12 доллардан күнүнө 2 доллар иштесек болот экен. Задание аткарылып атат. Эми ушул акчаны Withdraw ду басып, чыгарууга коебуз. BEP 20 түрүндө, анан TRC 20 түрүндө чыгарсак болот экен. Экөөнүндө тең минималка 2 доллар экен. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 2 доллар деп жаздым. Бул жерге Bybit тен алып келген адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми Confirm ду басамын. Бул жерде жазылып турат, без комиссия чыгат деп. Азыр түшкөндө көрөбүз. Мына, акча успешно кетти, достор, балансыбыз ноль болуп калды. Эми акча түшкөнчө сиздерге тариф боюнча, өзүм алган тариф боюнча айтып кетейин. Мен алган тариф 12 долларлык тариф. Бул тариф үчүнчү ай, ой, 10-айдан төрт, жок, төрт эмес, 3 ай иштеп берет экен. 3 айда 2 доллардан 240 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 88 доллар экен, күнүнө 15 доллардан иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 288 доллар экен, күнүнө 50 доллардан. Андан кийинки тариф 888 доллар экен, күнүнө 158 доллардан. Андан кийинки тариф 188 доллар экен, күнүнө 345 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. Ушунун ичинен биз ушул тарифти сатып алдык. Бул тариф 3 ай иштеп берет, 2 доллар иштеп, чыгарууга койдук. Анан дагы бул жактан кошумча иштейм десеңиздер, бул жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушуларды ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, артыңыздардан адам келсе, биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Үч линия менен төлөп берет. Ошондуктан адам чакырып да кошумча пайда тапканыңыздар жакшы. Ошондой, достор. Анан бул жерде карусель бар экен. Артыңыздардагы адамдар 88 доллардан өйдө акча салса, ушул карусельди айлантып, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсүн бонус катары алып, чыгарып алсаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот, мынакей. Анан бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот, мынакей, бул жер аркылуу. Бул жерде Телеграм каналына кирип дагы маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жер аркылуу акча салабыз. Кантип акча салабыз дегендер үчүн трон түрүндө, BNB түрүндө, TRC 20 түрүндө, BEP 20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө мына BEP 20 түрүндө салам, себеби акча салып жатканда комиссия аябай аз алат. Ушул, достор, ушундай жалпысынан сайт. Биз бул сайттан мына Финансы деген жерге кирип, акча салганыбызды көрсөк болот. 22ден 02 мүнөт өткөндө 12 доллар салып алдык. Анан кайра 22ден 19 мүнөт өткөндө иштеп, чыгарууга койдук 2 доллар. Биздин балансыбызга келип түштү без комиссия. 2 доллар чыгарганбыз, 2 доллар бойдон түштү. 2024-жылы 10-ай 3-ү 22ден 19 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан дагы 22ден 19 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Демек, акча автоматически түшөт экен, достор. Бул сайт азырынча төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Мен бул сайтка, бул жакта VIP тарифте 3 ай иштеп берет деп жазылып турат, мына, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бирок точно 3 ай иштейби, иштебейби, мен билбейм. Албетте, риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар, риск бар экенин унутпаңыздар.